Мына, туугандар, азыр тарткан биебиз сразу сатылды. Мына, соодасын Аллах берди, мынакей. Канча болду? Канча соода болуп атат? Канча соода болуп атат? 187 000. Кандай дейсиз? 187 000 болду. 90га ал дедим. 187 000 соода болуп атат, мына. Канча болду? 190 000 болду. 190 миңге, мына, машалла, туугандар, көрүңүздөр, мына. Ассаламу алейкум. Канча экен баасы бунун? Сатылдыбы? Канча болду? 106 миңге сатылыптыр, мынакей. Откорм окшойт, мына, жазга 2 жаш. 106 миңге сатылыптыр. Көргүлө, достор. Мына, туугандар, бүгүн суббота, мал базары, мына, жылкы базар. Сокулукта жамгыр жаап атат, ошого карабастан тартып чагылдырып берели деп, мына, аракеттебиз колдон келишинче. Мына, туугандар, көрүңүздөр, мына жерде кара бооз окшойт бээби турат. Ассаламу алейкум. Бээ сизденби? Бооз экен, а? Жакын боозбу? Кайсыл айга тууат? Марттын ортолорунда дейт, мынакей, туугандар. 1 ай, 1,5 айдан кийин тууат экен. Мына. Желиндери көрүнөбү? Көрүнөт экен, а? Буту колдору таза, мына. Канча жашта бээ? Ичинде бешинчи кулун дейт. Баасын канча сурадыңыз? 165. 165 дейт, мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Номер айтыңыз. Айта бериңиз. 700 менен 40 47 47, а? Мына, ушул номерге кайрылыңыздар, туугандар, бээ жакса, мынакей. Канча бою? Бою. Нарыраак жетелеңиз эле, мына, жакын келип калып атат мага. Болду, өзүңүз. 1,60 дейт, мынакей, бою. 1,60тан деле жогору дейт, мына, туугандар, көрүңүздөр. Капкара кашка, үзүк кашка. Эки атак болгон. Мына, туугандар, ушул жерде да бооз бээлер турат. Бир үйүр окшойт. Ассаламу алейкум. Сизденби бээлер? Канча баш бээ бар бу жерде? Жерде 10 баш. 10 баш. Бооз кысырын баардыгын айтыңыз. Короче, тогузу эрте бооз, но кулуну где-то бир Бул эле бирок бооз. Мына, кара кулун менен бирок бооз дейт. Калганы баардыгы бооз бээлер, а? Мынакей, 10 баш дедиңизби? 10 баш бээ. Мына, акча баалары канчадан? Алардын, короче, 170тен деп сурап атам. 170тен сурап атасыз, мына. Мына, кою суюк аралаш, мына, арасында чоң кара бээлер бар экен, мына, жерде кашка бээлер. Бишкекке барып эле? Аргымак, Бишкек. Мына, достор, көрүңүздөр, мына, номер айтыңыз. 707 Айта бериңиз. 32 41 32. 707 32 32 41 41 32. 32. Мына, ушул номерге кайрылгыла, достор, кимге бооз бээлер керек болсо, мынакей. Жаштары кандай болуп калат? Жаштары? Ар түр эми, ар кандай да жашы, а, бирдей дейсизби же? Төртүнчү туут, үчүнчү туут, экинчи туут, ар кандай. Экинчи тууттан өйдө. Экинчи тууттан өйдө, төртүнчү туутка чейин бээлер, мына, достор, көрүңүздөр. Мынакей, бооз бээлер экен, мына, машалла, мына, айлантып дагы көрсөтөйлү, мына. Кимге бооз бээлер керек болсо, мына. Мына, туугандар. Ээси ким? А, мына, братандай. Мына, ушу братанга кайрылгыла, мынакей. Мына. Доставкалар болобу? Жети область уюштуруп бересизби? Онлайн бооз бээ керек деп чалгандарга? Бүгүн чалса, машина бар да. А, мына. Бүгүн, эртең машина болот, а? Бүгүн, эртең машина. Аракет кылабыз. Мына, достор, көргүлө. Чук, чук, чук. Чук. Мына, кара бээлер, чоң бээлер. Машалла, мына. Эре да сындуу байтал турат. Мына, ээси жок. Бээ экен, бирок сыны жакшы экен. Туугандар, эшикте жамгыр, мына, көбүнчөсү навеске киришкен элдер деле, мына. Колдон келишинче маалымат алып беребиз. Бирок бүгүн жылкы аз кирген, суббота күнү. Жылкы базарга аз кирген, мына. Мына, тайлар кирген экен. Бул жерде да бир үйүр тайлар турат. Ассаламу алейкум. Сизденби тайлар? Тайлар кимдин? Ээси барбы, кандай? Ээси жүргөн баягы. Ээси жок дейт. Наркы беттеби, а? Ошол жака барып сурайлычы ээсин. Мына, туугандар, биринчи клеткада да үч тай турат. Ассаламу алейкум, сизденби? Канча булардын баасы? 85ден деп атат. 85ден. Күнүнө алса. Курук дейт. Жазга 1 жаштык тайлар да мына. Могу сатылды 82. Мына, көрүнүшүнөн жүгүрө турган түрү бардай тай көрүнүп атат мага. Туугандар, өзүңүздөр да байкап көрүңүздөр. Мына, баш кабактары, моюн узундуктары негизи этке байланган экен, бирок мындай ат кылып минчү деле, минзе деле болчудай экен. А, мына, көргүлө, достор. Номер айтыңыз эми. 0707 08 02 91. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Мынакей, адрес каякта болот? Эркек тайлар да? Эркек, ооба. Адрес Г5 болот. Алматы. Эркек дейт. Мынакей, жазга 1 жаштар да, э? Кандай айгырдын балдары дейсиңер? Лимончиктин балдары. Лимончик, лимончик. Ошо мен деле мындай карап, бери буруңузчу. Ошо бир аз эмеси бар да, мындай каны бардай көрүндү эле. Анан ошого айтып атканым. Мына, өзүңүздөр да, туугандар, байкап көрүңүздөр. Эл тараза, эл сынчы дейт. Мына, машалла, достор, көрүңүздөр. Мына, туугандар, мына. Жакшы экен, а, ушул деле, э? Эң дәл ошо. Туугандар, ушул жерде сындуу ат турат. Мына, атпы же өспүрүмбү, сурайлычы. Каны бар окшойт көрүнүшүнөн, өтө мындай. Маалымат алайлычы. Көрүнүшүнөн таза кандууларга окшоп жатат. Колдору таза экен. Ассаламу алейкум. Ну, жашы кандай, жашы? Жазга пыштыбы? Жазга пышты дейт. Жазга 3 жаш экен, мына. Достор, көрүңүздөр. Баасы канча, баасы? Я. Канча дейт? 230. 230? 230 дейт мына баасын. Мына, туугандар, көрүңүздөр, мына. Мингиби бул, үйрөтүлгөнбү? Минги дейт, мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Где твоя машина был? Колдору таза. Бою канча чыгат ушу примерно? Я. 1.60. Мындайраак жылып алыңызчы, сиз видеого түшпөйүн деп эме болуп атасыз, а? Мына, жакшы кармап бере албай атасыз да, кармаңыз мына шеп. Жөн эле мына ойноп атабыз да. Мына, жакшы тартып коелу мына омуроолорун, мына көкүрөктөрүн, туугандар, көрүңүздөр. Номер айтыңыз. Я. 709. Айта бериңиз катуураак. 68 02. Мына, ушул номерге кайрылгыла, достор. 230 дедиңиз, а, баасын? Породасы кандай болуп калат? Не дейсиз? Энеси да, атасы да таза кан дейт, мына, туугандар, көрүңүздөр. Мына, туугандар, бүгүн көбүнчө эле боз бээлер болуп атат, мынакей. Бул дагы ушу бээ окшойт. Ассаламу алейкум. Бээби? Баасы канча? Баасы? 140? 140, боз бээ. 140 сурады. Жашычы? 8 жаш, 3 жаш. 7 жаш. 7 жаш дейт, мынакей. Боз, а, гарантия боз, а? Желиндерин көрсөтөлү, майга тубат дейт. Номер айтыңыз. 509 54 76 00. Мына, достор, көрүңүздөр, эки буту ак, үзүк кашкы болгон Алар эң капкара. арзаны. Ден соолугу, ичип жеши жакшыбы? Мына, ушул номерге кайрылыңыздар, достор. Туугандар, мына жерде да сындуу ат турат, үрөң кашкы болгон, мүчө башы келип калган ат экен. Ассаламу алейкум. Ат сизденби? Баасы канча? 180. 180 дейт. Жашычы? 5 асы. 5 асый дейт. Бою канча чыгат? 1.50 го дейм. 1.50дүн тегереги дейт. Бул ошондо эмнеге жөндөмдүү бар? Үйрү бар. Үйрү бар. Улакачы? Улакка бар. Улака үйрү бар дейт. Азыр буну ден соолугу жайында, э? Ошо казасына кичине камчы тийип калыптыр. А, могу бир аз шишигени бар окшойт, а, могу эме жагында. Бул эми кетет да негизи. Бирер жумада кетет, кудай кааласа. Бирер жумада кетет дейт. Ата, мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Качественный, мындай жакшы ат экен, жоон жоолку. Мына породасы кандай болуп калат? Карабайыр эле. Кыргыз жылкы, а? Машалла, мынакей, кыргыз жылкы, мынакей, көрүңүздөр, достор. Номер айтыңыз. 507. 507. 03. 02 92. 507 03 02 92. Мына ушул номерге кайрылгыла, туугандар. Ат жакса, ана эмеси бар дейт, мынакей, ичинде шишиги бар, бирок алып кайтат дейт бир жумада. Үстү колу таза болгон, машалла, бирок сын жакшы экен карабайында. Бүгүн аттар аз кирген, өтө эле аз кирген. Мына, туугандар, саналуу эле 10 чакты ат бар. Мынакей, тартып көрсөтөлү. Мына аттар канча экен? Карагердин баасы 200. Боючу? Бою 1,62, 1,63. Жашы? Эки асы. Эки асы дейт. Кандай ишке жөндөмү бар? Улак, айгыр? Улак жакшы. Улакка салынганбы? Салган. Үйүргөчү? Жок, үйгө салган. Салына элек, улагы бар дейт. Мынакей, номер айтыңыз. 505 26 36 34. Мына ушул номерге кайрылгыла, достор. Мына породасы кандай болуп калат? Полукровкага. Полукровка. Буту колу тазабы, жеби ичиши жакшы, э? Ден соолугуна гарантия бересиз ушу бүгүнкү турушуна мына азыр? Бүгүнкү гарантия берем. Ооба, эртең эмне болоорун өзүбүз деле билбейбиз да. Мынакей, мына, достор, көрүңүздөр. Жердактан маалымат алайынчы. А бул да сизденби? Мына үч азый дейт. Жерде кашка, төрт буту ак болгон ат. Мынакей, сыны жакшы экен, достор, көргүлө. Үч асы. Айгыры барбы? Айгыры бар дейт. Улагычы? Улагы барбы? Бар дейт улагы. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Ошондо азыркы Карагердеги номерге чалышат экен сизге. Мына ушул эки ат бир, ээси бир экен эки аттын. Мынакей, туугандар, чалып сураңыздар. Мына айгырга азыр, мына 1-2 айдан кийин эле айгыр коймойлор башталат. Мынакей, жакшы айгыр издегенде, мына айгырга ошондо гарантия бересизби? Ошо гарантия бересизби акыры? Гарантия бере албайт экен, бирок үйүнө жүрүп келген дейт. Мына жерде кашка дагы, мына үчүнчү ат. Аба, ассалам алейкум. Канча экен баасы? Ошондой туруңуз, толук атты толук көрсөтөйлү. Ошондой туруңуз. Баасы канча экен? Баасы, акчасы? 250 дейт. Мынакей, жашычы? Ошондой эле туруп туруңуз, атты толук көрсөтөйүн. Канча дейсиз? Сегиз азый дейт. Мынакей, улагы барбы? Улагы дагы бар. Бияка бир аз буруп коюңузчу. Ошондой болду, болду. Улагы бар дейт. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Үйүрүчү, айгыры? Үйү бар, 5 жыл коюлган. 5 жыл коюлган, үйүрү бар дейт. Номер айтыңыз, номер. Айтпай эле кой. Айтыңыз эми, могу гарантия, айгыры гарантия болсо, чалып алышат да онлайн. 706. 706. 19 04 63. 19 04 63. Мына адрес каякта болот, аба? Селекция. Селекцияда болот. Мына ушул жерде ат жакса, чалып сураңыздар. Мына 5 жыл айгырда жүргөн дейт. Мына гарантиясы менен экен, көргүлө. Породасы кандай болуп калат, аба, породасы? Бидон. Бидон дейт. Мына, туугандар. Россия бузам. Мына караттан маалымат алайлычы. Ассаламу алейкум. Канча экен баасы? Ошондой туруңуз. 85. 185 дейт. Жашычы? 7. 7 жаш. Мына эки бут, бир буту ак, урдунун үстүндө кашказы бар. Мынакей, айгыры барбы улакка? Улагычы? Бар улагы. Улагы, мына айгыры бар дейт. Мынакей, баасын канча дедиңиз? 185. Мына, туугандар, ат жакса, чалып сурайсыңар. Номерин айтабыз, номер калтырабызбы? 509 менен. 900 908. 900. 908. 908. Мына ушул номерге кайрылгыла, достор. Мына породасы кандай болуп калат? Мына кыргыз жылкы дейт, кара байырго дейт. Мына, туугандар, көргүлө. Мына, туугандар, жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн мына да бир үйүр тай түштү базарга. Канча баш экен? Ассаламу алейкум. Тайлар силерденби? Өйдөрөөк чыгып тартайынчы. Канча баш бар? 17 баш бар. 17 баш. Эркек, ургаачы? 8 ургачы, 9 эркек. Сегиз ургаачы, тогуз эркек дейт. Мынакей, ургаачы эркек издеген, мына чарба тайлар издегендер болсо, мына сураңыздар. Азыр мына бааларын, номерлерин да коюп өтөбүз, туугандар. Мына коюу суюк, чоң кичине аралаш экен. Мына сегиз ургаачы, канча дедиңиз? Тогуз эркек. Мына сегиз ургаачы, тогуз эркек дейт. Канчадан баасы? 70тен деп атам, түшүп берем. Круг. Бир алса. Круг 70тен түшүп берем дейт. Мынакей, тайлар каяктыкы? Кара Балта, местный. Местный, Чүйдүкү. Мынакей, номер айтыңыз. 0755 77 78 04. 755 менен 77 78 04. Мынакей, туугандар, ушул номерге кайрылгыла мына. Канча эми эркек? Арасында 80ге суралып аткандар деле бар. Коюу суюк, тандамайгабы? Бирден. Мына тандамайга. 80ден ал деп атам да. Тандамайга 80ден, ата круг 70тен сурады. Мына коюу суюк. Төртөө, бешөөнү алса. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Мына кимге жакса, чалып сураңыздар. Туугандар, базарга бир үйүр жылкы түштү. Мынакей, боз, кысыр аралаш. Азыр ээсинен толук маалымат алып берем. Ассаламу алейкум! Бээлер сизденби? Канча баш бээ бар? А? 20 баш. 20 баш. Боз, кысыр? Боз бардыгы. Бардыгы боозбу? Саан берер местный бээлер. Бир үйүр. Чүйдүн местный бээлери. Бир үйүр дейт. Бир кородонбу? Ооба, бир корот. Бардыгынын эмблемасы бар. Местный. Бардыгынын мерс деген эмблемасы бар экен. 20 баш. Боз дейт. Жаштарычы? Жүрүңүзчү, жакыныраак кел. Бирди, экини тууган бээлер. Бардыгы боз дейт мынакей. Акчаларычы? Саан берер бар. Саан. А, саанбы? Бардыгы салганбы? Бардыгы салып желеде жүргөн. Мына бардыгы сал желеде жүргөн дейт. Мынакей, көргүлө, достор, местный бээлер, Бишкектики дейт, мына Чүйдүкү дейт. Адрес каякта болуп калат? Сокулукта. Мынакей. Мерс деген табролору менен экен. Жакыныраак көрсөтөйүнчү мына боз бээлерди. Коюу суюк, өтө чоң бээлер да бар экен. Мынакей, тору болгон. Мына тору бээлер, чоң бээлер. Мына мерс деген таброзу менен 20 баш экен. Азыр баасын сурайбыз. Кругка канча, тандамайга канча? Азыр мынакей. Саан экен, туугандар, желеде турган бээлер экен мына. Ошол жактан чубатып көрсөтөйүнчү. Мына, достор. Биринчи, экинчи, үчүнчү, мына көрүңүздөр мына. Чу, чу, чу. Көк бээлер өтө чоң бээлер экен. Чу, чу, чу. Чу, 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 чу. Чу, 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 чу. Достор, көрүңүздөр. Чу, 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 чу. Эми баасы канча бунун, аке? Баасы. 165 миңден. Круг 165 миңден. 165. А тандамайгачы? Тандамайга келип тандаса, ошого карап. Ошого карап сүйлөшөсүңөр, э? Соодалашуу жолу болобу 165 миңден? Болот. Эми кокус онлайн мына саан бээ алат элем деп онлайн чалышып калса, алыс мына жети областтан доставкаларды уюштуруп бересизби? Беребиз. Уюштуруп беребиз, э? Мынакей, көргүлө. Азыркы кандай айгыр коюлган ушу бээлерге эми? Кулун ургаачы эркек туза деле айгыр атасы кандай эми бул? Атасы ат койгоз. Атасы жакшы айгыр коюлган. Жакшы айгыр. Бою канча коюлган? Бою 1.65 эле айгыр коюлган. Өңү кандай болгон айгырдын? Тору. Тору айгыр коюлган, а? Жакшы айгыр, а? Кара тору айгыр. Мынакей. Көргүлө, туугандар, мына. Болушунча. Эми номер айтыңыз. 508 Айта бериңиз. 508 13 Айта бериңиз. 13 509 экен. 509 менен, 13 68 жок, 28. Канча менен коду? Айта бериңиз. Номер айтыңыз. 509 28 13 68. 509 менен 28 13 68, ушул номерге кайрылгыла, достор. Мына кимге боз бээлер керек болсо, мына 20 баш мынакей.